Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен кайрадан мен, Кыргыз KG каналы. Өзүңүздөр көргөндөй, мен бүгүн кантип Car Parking взломун скачать этерин сиздерге көрсөтө кетемин. Болбосо видеобузду баштайык. Видео башталмаш мурун обязательно лайк жана подписка басып кетиңиздер. Болбосо биз кеттик. Биринчи эле бизге Google деген киргенден кийин эле ал «скачать Car Parking взлом» дейбиз и басабыз. Сайт чыгат, ошол сайтка киресиздер. Киргениңиздерден кийин эле алдыңыздарда скачать чыгат. Ушул скачатьты басасыздар. Басканыңызда эле, ушул скачать басканыңызда эле, азыр мына жерден так, вот скачать басканыңызда ушул жерден ушундай чыгат. Бул башында «скачать бесплатно» рекламадан Car Parking Multiplayer оригинал. Бул взлом эмес, бул Car Parking Multiplayer много денег. Ушуну басасыздар. Астында баскандан кийин эле вот «скачать 530 мегабайтты» басасыздар. Баскандан кийин эле вот басасыздар. Так, басабыз. Баскандан кийин эле вот окей, подробныйге киребиз. Так, вот чыкты. Чыккандан кийин эле бул мен скачать эткем. Так, кана, вот киргенден кийин эле, короче, ушул жерден Car Parking чыгат. Ошону скачать этип киргениңиздерден кийин взлом болуп калат. Ошону менен биздин видеобуз соңуна чейин жетип келди. Сиздер менен болгон Кыргыз KG каналы. Сак саламатта калыңыздар.